Үйгө эрте кайтышат. Чыпалагын тийгизсең, апасына айтышат. Көчөнүн балдары мурда мындай болчу эмес. Биздин кезде жигиттердин көзүнө жаш толчу эмес. Көчөнүн балдары үйгө эрте кайтышат. Чыпалагын тийгизсең, апасына айтышат. Көчөнүн балдары мурда мындай болчу эмес. Биздин кезде жигиттердин көзүнө жаш толчу эмес. Көчөнүн балдары биздин кезде саламдашып өтчү. Жигиттерди эмес, кыздарды өпчү. Калпын айткан жигит көз жашын төкчү. Азыр эми көп убакыт өттү, адамдардын намыздары чөктү. Салам жигиттерге, көргөн көптү. Азыркылар көрдү го бөлөктү. Арыздарды калтырып жүрүшөт. Азыр акыйкатка каткырып күлүшөт. Чыныгы достукту жек көрүшөт. Азыр пайдалуу, пайдасыз деп бөлүшөт. Мен айтам көзүмө көрүнгөн кепти. Түшүнгөн инсанга сөздөрүм жетти. Калыстап айтамын алган милдетти. Каршылар караба, нанымды жептир. Көчөнүн балдары үйгө эрте кайтышат. Чыпалагын тийгизсең, апасына айтышат. Көчөнүн балдары мурда мындай болчу эмес. Биздин кезде жигиттердин көзүнө жаш толчу эмес. Көчөнүн балдары үйгө эрте кайтышат. Чыпалагын тийгизсең, апасына айтышат. Көчөнүн балдары мурда мындай болчу эмес. Биздин кезде жигиттердин көзүнө жаш толчу эмес. Көчөнүн балдары, биздики башкача болчу, биздики башкача. Сөз айтсаң, унутпа эч качан: эр жүрөк уруштан кеч качат. Сатылган сапаттар эң начар. Өткөндүн сырларын мен ачам, өткөндүн сырларын мен ачам. Мен болсо түшүнүп кыргыз тилин, жүрчүмүн ордумду дайым билип. Орус деп айтасың мени кимин, кетирбей мага сен ачуу динин. Жарашкан сөз мен үчүн ал жигит болчу. Берчи мага сен жилик, досум. Жүрчүмүн дайым тилик жоосун. Урматым менен жигит болсун. Жараткан дайым жооптурсун, урматың менен колсун. Бирге болсун. Биз ишенген рэп ар дайым. Белый, да успокойся. Эй, белый, мен кыргыз угармандарым сени жакшы көрөт. Скажи, скажи им, кто здесь? Я рос здесь. Бул Кыргызстан, Бишкек. Көчөнүн балдары үйгө эрте кайтышат. Чыпалагын тийгизсең, апасына айтышат. Көчөнүн балдары мурда мындай болчу эмес. Биздин кезде жигиттердин көзүнө жаш толчу эмес. Көчөнүн балдары үйгө эрте кайтышат. Чыпалагын тийгизсең, апасына айтышат. Көчөнүн балдары мурда мындай болчу эмес. Биздин кезде жигиттердин көзүнө жаш толчу эмес. Бегиш, белый.